Ушул видеону көргөн ар бир кишиге ушундай үйлөр насип кылсын. Заманбап проект менен салынган, ушундай жаңы салынган, сатылуучу үй чыкты, туугандар. Көргөн кишинин баарына эле жакса керек. Ар бир детали проект менен салынган, локациядагы топ, Кой Ташта жайгашкан, абасы таза, жайы салкын болгон мощный жер. Караңыздар, короосу эле өзү бир көргөн кишинин баарына эле жакшыдай, ушундай суктана турган короо экен. Туугандар, видеонун аягына чейин көрүңүздөр, собственник менен байланышасыздар. Баасы 490 000 доллар, соодалашуу болот. Үй Кой Ташта жайгашкан, Кой Таштын өйдө тарабы болуп калат, туугандар. Негизги көчө менен келсеңиздер, жолдун оң тарабында ушундай жаңы салынган үйдү көрөсүздөр, туугандар. Участогунун аянты 4,5 сотук болуп, чек арасы, мына караңыздар, тетиги түштүк чек ара, автомат түрдө ачылып салган дарбаза, видео наблюдение, заборуна чейин мондай российский кымбат кирпич менен жасалган үй өзү деле, туугандар, караңыздар. А участоктун түндүк чек арасы болсо мына бул жерге чейин болуп калат экен. Асфальт көчө, көчө тарабынан мынакей жашыл зона, туялары, брусчаткалар, бийик забор, жарыктарына чейин полный жасалган. Негизи үйдү өзүм үчүн деп, жакшы сапаттуу материалдар менен салгам дейт, туугандар. Айта берсе, баары эле сапаттуу экен, келгенде өзүңүздөр байкайсыздар. Киргенде эле машина койгонго жайы, брусчатка, жашыл зона, туялары бул жагында. Үй боюнча айтсак, жалпысынан 355 квадрат метр, а жилой болсо, туугандар, 280 квадрат метр болуп, кызыл кирпичтен, сырткы тарабы российский мондай кирпич менен фасад жасалган. Эшикти караңыздар, эшикти да бир айта кетейин. Эшик өзү эле бир салмактуу, эгер бир жери сынып кетсе, кишини басып калчудай эле эшик экен, туугандар. Короосун караңыздар, туугандар, мощный болуп, могу жашыл зоналар жасалган. А бул жакта, бул үйдүн чыгыш тарабында ушундай терраса дейбизби, балкон дейбизби, сары таштар менен жасалып, үйдүн өйдө тарабынан дагы заборго чейин кенен аралык. А бул жагында тепкичтери, даже тепкичтерине чейин, туугандар, теплый пол орнотулуп, кышында дагы тоңбойт экен. Участок 4,5 сотук болуп, сиздер центральный көчө менен да кирсеңиздер болот, бул жактагы кийинки көчө менен да кирсеңиздер болот. Бул жака мондай калитка орнотулган, сквозной участок, төрт бурчтуу туура формадагы жашыл зона, туялары. Үйдүн бул, туугандар, батыш тарабынан көрүнүшү. Караңыздар, бул жакта ушундай сонун болуп жасалып, ылдый жагында бир терраса, эки терраса, үчүндө мындай үстүндө үчүнчү дагы терраса дейбизби, балкон дейбизби, ушундай болуп жасалган. Электр энергиясы үч фазалуу, суу бар, туугандар. Отопление боюнча айтсак, газовый отопление менен да жылытсаңыздар болот. Анан мондай теплый насос деп коет экен, бул өзү эле бир 7000 доллардан кымбат турат экен, ушу менен жылытсаңыздар болот, туугандар. Теплый пол, теплый насос, отопление полный бар. Алар дагы, туугандар, современный проекттер менен, ар бир деталы, лампочка, ушул отопление бар, ушинтип жасалган умный дом экен, туугандар. Бул үйдүн түштүк тарабынан көрүнүшү. Сиздерге ички тарабынан бир сыйра көргөзөйүн. Ушундай бийик, атайын заказ менен жасалган эшиги. Бул жакта болсо, караңыздар, үйдүн ички тарабы. Сиздерге white box кылып бүтүрүп берет, и плюс электропроводдор полный тартылган, ылдый жакта отоплениянын системалары да полный орнотулган. Үйгө суктанып отуруп, сиздерге этажын да айтпаптырмын. Үй үч этаждан турат, туугандар: биринчи, экинчи, үчүнчү. Анан караңыздар, бул экинчи этаждагы азыр балкон дейбизби, терраса дейбизби, ушул жерде турабыз. И бул жактан чыксаңыздар эле дарыянын үнү, тоонун соккон таза шамалы, ала тоолор көрүнгөн ушундай мощный жерде жайгашыптыр. Анан керектүү документтери полный бар экен, кызыл китеп, түзмө түз ээси менен байланыш болот, туугандар. Баасы 490 000, да бир аз соодалашам, сүйлөшөм дейт. Номери 0551 22 06 74. Калган маалыматты да келгенде өзүңүздөр көрөсүздөр, туугандар. Көп сүйлөп сиздердин убактыңызды албайын.